Жеңиш майрамы жөө жүрүш же концерт менен гана коштолбостон, бул жерге келгендерге жоокердин боткосу даярдалган. Ал ботко Коргоо министрлигине байланыштуу аскер институту даярдоодо. Алсак бүгүн биз турган Эркиндик бульварында аталган институт 700 адамга жетчү жоокердин боткосун даярдап жарандарга бекер таркатты. Жеңиш майрамына Руслан үй бүлөсү менен келген. Майрамдык иш-чараны эки кызы жубайы менен бирге өткөрүүдө. Бул жылы 4-чү ирет жоокер боткосун даамдап жатышат. Солдаттардын кашасы экен. Ушу эми постоянно эле ушу келип жеп жүрөбүз. Жакшы буюрса. Үйдөн жазылгандан өзгөчө да. Солдатский менен гражданскийдин айырмасы бар деген. Жалпы 150 килограмм азык даярдалган. Ботко даамдуу жасалгандыктан жегенге ашыккандардын катары арбын болду. 9 майдагы жоокер боткосун Коргоо министрлигине караштуу Калайнур Үсөнбеков атындагы аскер институтунун ашпозчулары даярдашкан. 600 киши даярдап келдик. Бул сууга бышырылып, шонка менен бышырылып, анан эме сирешни май кошуп даярдап келдик. Ботко алуу үчүн жарандар кезек күтүп турушту. Бөлүнгөн идиш жетпей калса да кайталап баштыктарга салдырып жаткандар да болду. Жарандар бул демилгени абдан жакшы уюштурулганын айтышат. Себеби согуш кездеги жоокердин тамагы азыркы муунга тарых. 9 май майрамын жакшы майрамдап атабыз. Ушу өкмөт тарабынан ушундай гречка тартуулап, элге тартуулап атканына биз да ыраазыбыз. Во каша. И запах приятный, и вкус обалденный. Жоокердин боткосу Бишкектин Жеңиш аянтында, Эркиндик сейил багында, Панфилов жана Дайыр Асанов атындагы парктарда таркатылды. Бул азык согуш мезгилинде мекен курган жоокерлерге күч кубат берген азыктардын бири болгон. Анара Мамбеткадырова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.